Окумуштуу педагог, педагогика илимдеринин доктору, профессор, кыргыз адабиятынын залкар балдар жазуучусу, акын, оончу, кыргыз билим берүү академиясынын мамлекеттик тил жана лингводидактика лабораториясынын башчысы Сулайман Рыспаев, патриот, улуттун кызыкчылыгы, балдардын таалим тарбиясы, балдардын жан дүйнөсүн тазалыгын сактоо, билим берүүнүн сапатын жогорулатуу үчүн жан үрөп келген жаратман. Мен кичимекеним мына азыркы Токтогул районунун Саргамыш айылы. Ал өзү Токтогул, Сусамыр, Казарман, Жумгал райондорунун ортосундагы чакан айылда, тоонун арасындагы. Бул жер өзү чындыгында керемет жер. Жайлоосу бар, тер жайлак деген. Сулайман Рыспаев 1956 жылы Ош шаарында туулган. Атасы Казабай менен апасы Букен Оштогу мугалимдер институтун бүтүрүшүп, кичи мекени Токтогулдун Саргамыш айылына келишип, эмгек жолдорун Бирлик орто мектебинде башташкан. Сулайман агай эки тоонун ортосунда жайгашкан 250 түтүн эли бар. Ылдый жаганда күрпүлдөп аккан көкөмерен, көбүк деген суулары бар. Ажайып кооздукту тартуулаган табият койнунда чоңойду. Айыл аксакалдарынын санжараларын, бабалардын барктуу кебин, чоң ата, чоң энеси Рыспай менен Тажибүбүнүн атасы Казабай жана апасы Букендин асылзаада кеп кеңешин, акыл насаатын угуп, 11 туугандын ичинен зирек өстү. Эстерто баштагандан баштап, чоң атам, чоң апам менен ошолордун колунда чоңойдум. Чоң атам Рыспай ошол карапайым адам болгон. Чоң апам болсо Тажибүй деген чоң апам мындай колунан көрө төгүлгөн уста, уз болгон, сөзмөр болгон, сонун ооз комузду сонун кылып черткен, ырдаган шайыр байбиче болгон да. Жогорку класска келип калганда ушул чоң апам жазаганды менин бир туугандарым баары жазап чоңойшту. Букен апам дагы апамдын, чоң апамдын жолун нагыз улантты. Ошо баягы келин кезинде үйрөндүбү же өзүнүн колунан баягы апам да кыйын ырдаган, анан кийин баягы боз үйдү кандай жасашты апам ошондон үйрөнүп калды, окшойт да, кармап калды. Кийин мен 60 чыкканда боз үй тикти, көтөрдү. Эмне керек деген бардыгын айтат, мен камс кылып турдум. Анан бүт боёп, оюп, ою чиймесин бүтүп өзү жасап, билегин жоортуп, боз үйдүн тиги кийиздердин баарын жасап, көз майын коротуп, ошонун баарын жазады. Анан кийин сага белегим балам. Атам математик мугалим болгон, айылда партиялык уюм секретары, апам болсо башталыш класстын мугалими болуп, өмүр бою ошол башталыш класста сабак берип өттү. Мен апам окуткан жок. Менин карындаштарымды апам окуткан учурлар болду. Анан жогорку класстан атам бизге сабак берип калды. Бүгүнкү күнгө чейин ушул аны окуткан колунан баягы билим алган балдар айтып калат. Казыбай агайдай окуткан мугалим чанда болгон депчи. Атабызды аябай кандай сыйлачубуз. Сүйлөй албай калган учурларда болор эле да. Атам мектепте бир өзү ушундай ыйык көргөн киши экен да. Ооруп доктурга алып кетебиз деп атса дагы ушул экзаменди бүтүрүп коеюн деп экзаменде отуруп мынан ошол жерден болбой калды да. Анан районго алып кетти, бирок кайра жүктөп келишти. Ушундай атам үйдө баягы оокатты сабырдуу кылган, оокат менен баардыгын өзү жасаган адам болгон. Анан мектепке барганда ошо бүткүл жумушун мектеп деп өмүрүн арнап койгон адам да. Мына ошондой тарбияны көрдүк. Жашоо образын, карманган принциптерин ошондон кийин баягы өзүбүз бекем кармай элде анан бир туугандар ошол атабыздын артында сөз калбасын деп, апабыз да өтүп кетти, апабыздын артында сөз калбасын, жакшы жүрөлү деген бир принципти карманып жүрөбүз да. Ата энеси балдарына көп жагынан үлгү болушуп, мугалимдин эмгегин чексиз сыйлоону үйрөтүшкөн.
апасы өмүр бою башталгыч мектепте мугалим болду. Бүкен ападан балдары акылмандыкты, сергектикти, чармачылык шыкты алышты. Анткени ал жамактап, уйкаштырып, мазмундуу насатырларды төгүп жазып жиберчү экен. Сулайман Рыспаев мектепти эң жакшы баалар менен аяктап, ошол эле жылы Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетине тапшырып, 1978 жылы бүтүргөн. Мен окууну бүтүп, бир аз 1-2 жыл биякта иштеп жүйдө. Анан айылга кеттим. Айылда узак жыл, 7 жыл иштеп калдым дээрлик. Анан ошол өзүмдүн баягы курбалдаштарымды эстеп, курсташтарымды эстеп, илимди эстеп, биякта бир басмаларда, редакцияларда иштегим келип, аябай жүрдүм да. Анан бирок шартым келген жок, себеби ал убакта баягы атам дагы каза болуп калды, инилерим жаш, апам жалгыз. Анан ошондо совхоздун жумушу жаздан баштап күзгө чейин. Чөпкө барабыз, сарай тазалаганга барабыз, куут туутка барабыз. Ошентип жүрүүнөн борборго тартылам, келе албайм. Классикалык адабияттарды окуйм, которобом кыргызчага, ушинтип жүрдүм да. Анан ушул жака келип, аспирантурага тапшырып өтпөй калдым. Анан конкурска катышып калдым. Анан кудай жалап конкурстан өтүп калдым. 87 жылы 4 сентябрда конкурс болуп, мен өттүм. Анан ушул бульварды баягы студент кезде басканбыз дечи. Бирок айылда жүрүп борборду сагынып ушул көздөн учуп жүргөндөн кийин келгендеги бульвар мага аябай башкача элестеди да. Анан жаңы бир багытка түшкөндөй, жаңы жолго түшкөндөй, жаңы бир бакыт таалай жолун ачкандай эстеп, анан ошондо бир ыр жазган да. Жаңы багыт, жаңы жол, жаңы таалай депчи. Анан ушул бульварда мына ошол 34 жылдан бери ушул жерден эс алып басып жүрөбүз. Эми бул жерде биздин аксакалдардын баардыгы басып калган жерде. Токонбаевди көрүп калдык ушул жерде, могу скамейкаларда отурар эле. Түгөлбек Сыдыкбеков аксакалды ушул жерден көрүп калдык. Келип отуруп, элдер алар менен учурашып, ушундай ушундай улуу чоң касиеттүү жер да бул чынмабул. Чынмабул. Мына бульварым дегендер бекеринен чыккан эмес да, Сардарбек Жумалиевдин бульварын. Ошентип окууну аяктагандан кийин Аламүдүн районунда жана өзү билим алган Бирлик мектебинде кыргыз тили жана адабияты сабагынан мугалим болуп иштеген. Сулайман агай айылда жүрүп да мектеп программасына байланышкан ар кандай ой толгоолорду гезит беттерине жарыялап жүрдү. Кыргыз тили жана адабиятын окутуу боюнча өзүнүн концепциялары пайда болуп, райондук, областтык ар кандай илимий семинарларга катышып позициясын билдире баштады. Кыргыз билим берүү институту тарабынан ал кездеги сектор башчысы окумуштуу Советбек Байгазиевдин жетекчилиги менен кыргыз адабиятына киргизилген кыргыз жазуучу акындарынын жаңы чыгармаларын мектеп окуучуларына алгачкылардан болуп окутуп, эксперименттик сабактарды өткөргөн. Бир жолу менде мындай кызык окуя болду. Бир сакманга барып, бир койчуга жардам берип калдык. Кадыр деген койчу эле Ленин ордендүү абройлуу койчу болчу. Мени бир Кудай Таала бир жакшы нерсеге ушунда туш кылган экен. Себеби ошол Кадыр деген ошол Ленин ордендүү чабанга барсак, барбасак балким мен илимий ишке балким аралашат билем, аралашпайт билем. Көрсө мен байкашым баягы Айтматовдун Танабайын көрдүм да ошол жерден. Кудум Танабайы, кудум баягы кайыш тиги куртка кийген Сегизбаевтар ошол жерде жүрүшөт да. Анан мен таң калдым. Айтматов көрсө турмушту жазган турбайбы. Анан мен ошол жерден баягы балдар менен сабак өткөнүмдөн кийин жазып көркөм каарман турмуштагы адам деген макала жаздым. Бир жагынан илимий, бир жагынан методикалык багыт болуптур. Ал убакта Мавлянов деген жазуучу аксакал мугалимдер кесинде редактор эмес беле. Анан салып жиберсем, анан чыгарыптыр. Мен ошол макаладан кийин анан илимий ишке аралаштым деп ойлойм да. Ошол макаладан кийин анан илимий иш жазгым келип, аспирантурага өткүм келип, анан биздин академияга келип, анан академиядан конкурска катышып, өтүп кетип, анан иштеп калдым да. Демек
Мен бул методикадагы турмуштун өзү экен, педагогика деген турмуштун өзү экен, илим деген турмуштун өзү экен, чыгармачылык деген турмуштун өзү экен, жазуучулук дагы ушундай экен. Демек баардыгы турмуш менен байланыштуу экен да. Эми адамдын өмүрүндө бир нерсе ушундай бир период, мезгилдер болот экен. Же бир нерсе өнүгүүсүнө бир себептер болот экен. Мен дагы бир себепти айтайын. 5-чи курсту бүтүп атканда дипломдук иш жасат да. Ошондо дипломдук темалар, бүт методикалык тигүү жеңил темалардын бардыгы алынып калыптыр да. Бир татаал тема бар, жаза аласыңбы деди анан. Идеал жана оң каарман деген тема экен. Анан негедир ошол мага укканда эле жакты. Биз баягы студент кезде көрсө, мындай идеал тутуп жашаганды, идеал тутуп ойлонгонду, идеал тутуп өнүгүүнү башыбыздан өткөрүп жүргөн кез экен. Жакшы үлгүлөр, мисалы, жүрүм-турум үлгүлөрү, жашоо үлгүлөрү, ой жүгүртүү. Анан ошол идеал жана оң каарман дегенди алуу менен мен пландап жаздым. Кийин бишке коргодум дипломду иште. Мен ошондо менде чоң өнүгүү болуптур. Мен азыр айтам, 5 жылдык билим бир болуптур. Бир дипломдук иш бир болгону экен деп. Себеби менде ошондо ушундай изденүү, талдоо, анализдөө, анан өзүмө бир турмушума ылайык болгон бир программаны алсам керек деп койдум да. Ошо дипломдук ишиңиз ошо илим жаатына түрткү болуш керек дейм да. Илим жаатына түрткү да болгон болуш керек да. Анан менде ошол түрткү ачылбай жүрө берген болуш керек. Жүрө берген оюмда. Мен айылда баягы ыр жазып, макала жазып, фелетон жазып, уюштуруу жумуштары менен өзүм комсорг элем, өзүм пропагандист элем шугулданып жүрө беришим да. Макала жазган менди менин көзүмдү ачса керек. Демек жанагы өзүң айткандай, уктап аткан нерсе ачылып, анан ошол чоң бир себеп болгон экен деп койдум да. Анан чоң апамдын ушул баягы ууздугу менин көңүлүмдө калды да. Мыкты салттарын чагылдырып бир сонун китеп жаздым да. Бул кыргыздын улуттук баалуулуктары жана нарктуу түшүнүктөрү деген. Мына бүтүндөй бардыгын системалап ошо китепке киргиздим да. Муну мен ойлогом, жаштар үчүн ушундай бир элдик нарктуу салттуу түшүнүктөр керек депчи. Көрсө жаштар эмес, муну улууларга да керек экен деп калдым. Анан мен чоң атам мени бала кезимден бери каяка барса ээштеп алар эле, атына учкаштырып алар эле, барбайм десем болбой. Анан көрсө ошол тойлорду, аштарды, алардагы баягы оюндарды бүт көрүп жүрсүн, билип жүрсүн, көрүп чоңойсун деген экен да. Көрсө ошол мага чоң нерсени сабак кылган экен. Бала кездеги түшүнүктөр, анан кийин мен Бишкекте баягы жогорку окуу жерин окудум, анан айылга барып жанагындай 7-8 жыл иштеп калдым. Ошондо мен кайра аралашып жашаттырмын да. Кайралашып ушулардын баарын көрүп, мектепте сабак берип жүрүп, аларга дагы окуучуларга үйрөтүп, анан бүгүнкү күндө ошол тажрыйбаларды бир элге калсын, эл ошону карманып калсын деп. Мына бүгүнкү күндө мына улуттук идеология жөнүндө сөз кылып атпайлыбы? Ошол нарктуулук идеясы. Нарктуулук менен жашап, нарк керек болсо президентибиз нарктуулук менен башкарса, министрлер, өкмөт нарктуулук менен аткарса, сот нарктуулук менен жазалап, айыл болсо ошол нарктуу салт сана менен, нарктуу эрежелер менен, каадалар менен жашасак, анда биз баягы өсүп өнүгүү болот эле да. Илимий иш жазып калдым. Алматага жиберишти, Алматага барып, анан аңгычакты баягы мамлекеттик тил мыйзам чыгып калды. Ошол мыйзам чыккандан баштап анан эне тилибизди окутуу боюнча ушул илимий иш жазып, ушул жерде иштедим. Мына биздин академия ушул. Анда кыргыз билим берүү институту, андан мурда кыргыз педагогика илимий институту болчу. Анан келип эле ага илимий кызматкер болдум. Анан бат эле сектор башчысы болдум. Анан бөлүм башчысы болуп калдым. Анан ошол бара бар ушул жерде ошол бөлүм башчысы болуп, ушул бөлүмдү башкарып иштедим. Кандайчан улуу адамдар менен иштедим. Анан бул бульвар деген менин экинчи жайлоом деп койсом болот да.
Академия болса мен экинчи үйүм. Жакшы ойлор ушул бульвардан келсе да. Ушул бульварда эс алып, далай ойлор келип, кыялданып, далай илхамдар келип, чыгармачылык эргүүлөрдү алып ушул жерде жүрдүк. Түштөнүүгө чыкканда, мен буяктан тамак ишкелем дагы ушул жерде ээрлик жарым саат басып жүрөм. Көчөнүн башынан ушул аягына чейин басып эс алып, кандай ойлор пайда болот? Мен ушу жерде жүргөндө овон жазган убагым болот. Кыргызстаным деген овонду ушу жерден чыгардым. Азыр мына жаш кичинекей майда балдар уздап жүрөт. Ушу балдардын басыгы ойноп жүргөндөгү мындай секирип чуркап басат эмеспи? Ошонун ыргагынан эле бир овон жаралып калган. Көп тилдүү билим берүү жана адабият деген лаборатория. Бул лабораторияда дээрлик 34 жыл зап болдум да. 34 жыл зап болуп анан быйыл бир аспирантыбызга заведующийди өткөрүп берип, анан мен азыр лабораториянын баш илимий кызматкери болуп иштеп атам. Бүгүнкү күндө балдарга билим берүү түрдүү парадигмаларга, түрдүү бир жаңылыктарга муктаж, жаңы секириктерге муктаж, жаңы бир өбөлгөлөргө муктаж болуп турган кезде ушул китепти чыгардым. Деңгээлдик билим берүү технологиялар деп мына Бишкектеги Агөргө айылындагы 74-чү мектептин мугалимдери менен мына пандемия кезинде дагы жөн жатпай ошолор менен эксперимент жүргүзүп, алардын экспериментин материалдарын ушул китепке киргизип, анан 4 деңгээлде билим берүүнү бердим да. Сырттагы кыргыз боордошторубуз менен дагы тыгыз иштеп атабыз. Айрыкча мына бул Өзбекстан менен биз чындыгында жакынбыз да. Өзбекстанда соңку жылдарга чейин кыргыз авторлору менен биригип бир топ китептер чыгарды аларчы. Мисалы Алиппени чыгардык. Алардын автору менен мен биригип кыргыз алиппесин чыгардык. Алардын кыргыз тилчилери менен биригип кыргыз тили китептерин, алар эне тили деп коет экен, эне тили китептерин чыгардык. Мындан музыка китептерин чыгарышты, тарых китебин чыгарышты. Андижан областында институт бар да, областтык. Ошол институтта иштеген кыргыз мугалимдер менен кыргыз окумуштуулар менен биригип кыргыз тили адабияты сабактарында тест жүргүзүү, тест менен иштөө, тест аркалуу баягы балдардын билимин текшерүү студенттердин багытында ушул китепти чыгардык. Негизинен тесттин типтери, түрлөрү, анан тил боюнча, адабият боюнча жана тесттердин жыйнактарын балдардын билимин даярдоодо. Мына бул китеп Ишенал Арабаевдин 1924 жылы чыккан кыргыз алиппеси да. Мына ошол кыргыз алиппесин мына кириллицага салганбыз. Ала Көзүп деген бир студент менен бирдикте баш сөзүн жазып чыгарганбыз. Ошол эле учурда мына бул библиографиясын топтогонбуз. Мында дагы Осмонкуловдун, Байгазиевдин дегиле Арабаев жөнүндө ким эмне жазса ушунун баардыгын дагы маалыматтарды таап, жыйнап, анан толук библиографиясын түзгөн. Арабаевдин 140 жылдыгы болот. Даярдык көрөтөбүз, анан мына бул алиппе китебинин ичиндеги балдар үчүн жазган аңгемелердин баардыгын чогултуп өзүнчө китеп кылып чыгарып атабыз. Мунун ичинде аңгемеси бар, жомогу бар, тамсилдери бар. Муну менен алганда Арабаев проза жанрындагы балдар үчүн, кыргыз балдар үчүн жазган биринчи кыргыз балдар жазуучу экен да. Ушундай экен. Эң биринчи чыккан алгачкы китептер да буларчы. Ушуну чыгарып койсок, бул кишинин жанагындай бир юбилейине менин чакан бир белегим болот деп ойлойм. 30-чу жылдары чыккан Ишеналы Арабаевдин алипесинен кийин жаңы доордун талабына ылайык кыргыз этнобагыттагы эл таанытуучу улуттук мазмундагы кыргыздын манасын, Ала Тоосун, Калпагын, Комузун, кыргыздын мыкты инсандарын даңазалаган жаңы типтеги биринчи алипесин Сулайман Рыспаев жогорку деңгээлде жазып коомчулукка тартуулады. Ал эң биринчи мына вот кыргыздын эгемендүүлүк доорундагы туңгуч алиппесин жаратты мына. Башка китептерди жазуу башкача, бирок алиппе жазуу өтө жооптуу иш. Өтө татаалдуу иш бул. Чет мамлекетке барган адамдай болуп калат жаш баланы. Ошол дүйнөгө алып кириш, өзүнө белгисиз дүйнөнү таанытуу ушул алиппе китебинин негизги ролду ойнойт да. Мына ошону
жаратууда өзгөчө оригиналдуу бир мамиле жасады. Оригиналдуу дегенибиз мына ушул ошол мезгилдин духуна, талабына жараша мына ушул улуттук мүнөздү, улуттук баалуулуктарды ошол алипбе китебинин мазмунуна сиңирип бере алды. Ошон үчүн алипбе китеби дагы балдарга, мектептерге тез арада эле сиңип кетип, мындай эл оозуна алынып, кайтарымы жакшы болду мына ушул китептен. Алипбеден башка кыргыз тили боюнча окуу китептерди даярдадым. Сулайман Нурспаевдин өзгөчө бир мамилеси болду. Бул эң биринчи балдардын өз ара мамиле байланышын өнүктүрүүгө кызмат кылыш керек кыргыз тил китеби биринчи. Сөз байлыгын өнүктүрүп, өз ара мындай мамиле түзүүгө өнөрүн эл алдында сүйлөй турган, башка жерде өзүнүн оюн, жеке көз карашын, позициясын, ички сырын тил аркылуу айта биле турган, туюнта биле турган балдарды даярдоо, тарбиялоого кызмат кыла турган китептерди жазды. Илимий ишиңизде мамлекеттик тил жөнүндө маселеден баштадыңыз эле. Эмне себеп болду ушуга? Өзү мен айылдан келген жылдарда эле улуттук орус тил кош тилдүүлүгү деген башталып алган да. 85 жылы чыккан токтом. 86-87 жылы келдим. Ошо жылдары ушул улуттук орус кош тилдүүлүгүнөн баштадык. Анан кыргыздар өзү патриоттук кылды дагы, кош тил эмес, мамлекеттик тил керек бизге деп анан 89 жылы мамлекеттик тил мыйзам кабыл алынбадыбы. Ошол иш биздин баарыбыздын эле маанайыбызды башкача кылды, ишибизди башкача бурду. Баардык тармагынан мамлекеттик тилди окутуу башталды. Ошондо мамлекеттик тилди үйрөтүү маселеси башталып, анан мен диссертациялык ишимди ошондон баштадым да. Мына ошондон баштап эле ошол мамлекеттик тилди окутуунун методикасын иштеп чыгуу, программаларын иштеп чыгуу, окуу китептерин жазуу маселеси башталды. Ошондо эле аралашып, анан мен ошол Казакстанга барып, Өзбекстанга барып, алардын тажрыйбасын көрүп, китептерин көрүп, анан кийин биз дагы анан окуу китеп жаздык. Мен адеген эле ошол тажрыйбам аз болсо дагы, ошо бизге ишенип берген ошол тапшырманы аткарынан 2-3-4 класстын анан кийин 1 класстын кыргыз тилдерин жаздык. Кыргыз мектебинин маселелери дагы көтөрүлүп калды да. Мамлекеттик тилибизди башка эмес, өзүбүздүн мектептерди дагы жакшылап окутуш керек. Ошондо мага алипбе жазуу маселеси коюлуп калды. Анан алипбени кандай жазыш керек? Башка улуттардын алипбелерин карадым. Албетте Арабаевдин алипбесин карадым. Ошондон бир улутту таанытуучу, элди таанытуучу, жерди таанытуучу, эне тилди таанытуучу негиз болчудай китеп бул алипбе. 10 ашуун окуу китептери жана 8 окуу хрестоматиялары республикабыздын жалпы билим берүү мектептеринде, ошондой эле гимназия лицейлеринде негизги окуу китептери катары 1992 жылдардан бери окулуп келатат. Сулайман Рыспаев республикабызда биринчи болуп 1 класстардын алипбе окуу усулдук комплексин түзгөн. Аталган алипбе 2000 жылы Вильнюс шаарындагы бүткүл дүйнөнүн 300 ашык тилдеринин жана диалекттеринин алипбелеринин музейине коюлган. Анын Наристе алипбе китеби, Актандын адеп алипбеси, бөбөктөр үчүн алипбе жана башка колдонмолору менен миң деген бөбөктөр мектепте даярданышууда. Мен ошол жылдары ушу балдар чыгармаларына дагы кошо аралаштырмын көрсө да. Себеби окуу китептерге кандай тексттер керек? Балдарга үйрөтүүчү, тарбиялоочу, чакан, аңгеме, жомоктор керек. Балдардын үлгүлүү образдар керек. Анан баягы мурунку союз кезиндеги китептерде мыкты комсомол, мыкты пионер, тартиптүү окуучу, мыкты октябрят, анан баягы Ленинди үйрөнүү деген сыяктуу ошолордун образдары, ошолордун өмүрү чагылдырылган аңгемелер, жомок, көбүнчө ырлар болор эле да. Анан жаңы заманда эгемендүүлүк кезинде ошонун баары жарабай калыптыр көрсө. Саясат алмашып, ориентир алмашып, тарбия багыттары алмашып, ошондон баштап анан мен өзүмчө аңгеме жазууга туура келген экен көрсө.
Анан аңгеме жаза баштадым. Көрсө Тынстановтар, Арабаевтар дагы өзүнүн китептеринде ушунтип аңгеме жазып атып, аңгемечи болушкан экен булар дагы. Ошентип жомок жазган экен. Адабиятты ошентип башташкан экен булар. Сулайман Рыспаев 10-чу класста окуп жаткан учурунда кыргыз балдар адабиятына жаңылык киргизген акын Турар Кожомбердиевдин Көлчүктөгү ай деген жыйнагы колуна тийип калганы Сулайман Рыспаев үчүн балдар аңгемелерин, жомокторун жазганга себеп болгон. Сулайман Рыспаевдин жазган уламыштары, аңгеме жомоктору, окуу китептери, тил багытындагы китептери, усулдук китептердин бардыгы балдар үчүн багытталган иштер. Балдардын жан дүйнөсүн, кыял дүйнөсүн байыта турган, таанута турган, жакшылыкка, адеп ахлакка үндөгөн жугумдуу, угумдуу, жагымдуу аңгеме жомокторду балдарга тартуулап келет. Китептерим чыкпай жүрдү. Көпкө чейин чыкпай, басмага берилген китептерибизди басмалар жабылып калганда, айылдан апам келип калды. Апам келип, "Эвлам, шо жазып эле жүрөм дейсиң, качан китебиң чыгат же чыктыбы?" деди. "Апа, заман деген өзгөрүп кетти. Баягыдай мамлекет китеп чыгарган жок. Азыр эми өзүбүз чыгарышыбыз керек, анын үчүн акча керек. Акча жок, каяктан мен китеп чыгарам?" дедим да, десем анан, "Балам, канча акча керек?" деди. "Мунун ушунча керек болуш керек, бир китепче, кичинекей китепче," десем. Анан апам 11 бала тарбиялап, төрөп, өстүрүп, баатыр эне болчу да. Анан баатыр энелик значогунан базарга алып барып, алтын саткан жерге өткөрүп, анын акчасын майырып койду. "Кой" десем болбойт. "Эй балам, мен Кудай берген балдарыма силер тиги чоңоюп калдыңар. Эми бул эми темирди мен тагынып жүргөндө эмне? Балам, бир пайданга жарасын" деп анан кийин баганы берип койгондон кийин айла жок, анан ошол акчаганан биринчи китебим чыкпадыбы. "Жылмайып турган таш" деген китеп болчу. Ошол китебим чыккандан кийин анан башка китептерим менен чыга баштады. Анан апамдын ошол баатыр энелик белгисинин орденинин жолу ак болду деп ойлоп коем. Анан мен муну бир жерге айтсам айтып калды, "Апаңдын баатыр энелиги сага өтүптүр. Сен ошондон баштап көп китеп жазган турбайсыңбы?" деп. Чындыгында ошондон баштап мен азыр канчада канча китеп чыктым. Окуу китептерден 12 китеп жаздым. Жомок аңгеме китептеринден бир 50-дөн ашык китеп чыгардым. Методикалык башка китептер чыгып атат. Көрсө ошол апамдын ошол баатыр энелигинин ордени мага бир ак жолтой болгон экен деп коем. Анан кийин апам менен ошол кылган ишине мындай ыраазы болуп, "Балам, сенин колуңдан деле бирнеме келет турбайбы?" деп анан ушинтип жүрдү. Кыргыздын жомок жанры ошол убакта жоголуп бараткан экен. Баягы Токонбаевтар, Бөкөнбаевтар, Ишманбетовтор, айрым гана башка жазуучулар жомок жазбаса, адабий жомок жанрында жазбаса, ошол адабий жомок жанры бизде токтоп калган экен. Анан мен ушул байкабай жүрүп эле анан ушул жомок жаза баштаптырмын да. Ушу кыргыздын балдары жомок аркылуу тарбиялансын, жомок аркылуу тили өссүн, жомок окуп адамдык жакшы сапаттарга бир тарбияланса экен деген бир жакшы үмүт менен ушул жомокторду жазып жүрөм да. Аңгеме, ыр, жомок, анан мындай бир фантастикалык Умай бала деген бир повести бар. Аябай кызыктуу. Балдар кайра-кайра колдон түшүрбөй окуй турган китеп. Сүйлөөчү китеп деген жомоктор аңгемелери чыккан бир чоң китеби бар. Иши кылып бул абдан үзүрлүү эмгектенет балдар адабиятында. Кыргызстан улуттук жазуучулар союзунун балдар адабияты секциясын басы Сулайман жетектейт. Айрыкча балдар адабиятына абдан чоң салым кошуп, балдар адабиятынын өсүшүнө, өнүгүшүнө айтарлык иштерди жасап келди. Алып айтсак, балдар поэзиясынын антологиясын түзүп чыгарды, биргелешип чыгардык. Андан кийин кыргыз акын жазуучулары балдарга деген хрестоматияларды, окуучулардын китеп текчесине деген ат менен. Таалим, тарбия берүүдө, билим берүүдө балдар адабиятынын ролу
Aybay çoğun. Emi balılarga jası üçün balılardın kulkun ösün biliş gereken, alardın tilin biliş gereken, alardın kıyaldan ulusun biliş gereken o şoğul ayakta. Bu emgekçil bayağı gayet poet emes mi? 99% emgek bolattı. Bizi percent talant bolsa 99 için men o şondaydı. O polto da iliş kıldı bu adaviyatka, onun içinde balılar adaviyatına. Ben Kırgızstan'da çıkarmasıl çörede bir emgekçil, kajıvağan, kayratkar iki kişini biliyorum da. Birisi akademik Abdullajan Ahmataliyev, ikincisi şu Sulayman Rıspayev. Sulayman менен чыгармачыл чөйрөдө биз мындай калемдеш катары көп жылдардан бери таанышбыз. Ушул жолдо мен анын өмүр жолуна артына бир кылчайып караса, ушунчалык жемиштүү иштеген учурун көзгө урунтууга, баамдоого болот да. Маселен, ал 1995 жылы педагогикалык илимдин кандидаты болсо, 2000 жылы доцент, 2005 жылы профессор, 2006 жылы педагогикалык илимдердин доктору болуп турду. Ал эми ошол 1992 жылдан тарта 9 окуу китеби мектептерде окулуп атат да. Бул чыгармачылыктагы жылмайып турган таш, сыйкырдуу жазуу, мендей менен сендейдин жоруктары, баланын канаты, бакыт издеген бала, умай эне, Умай бала деген чыгармалары ушул окурмандардын колунан түшпөгөн, текчесинен түшпөгөн китептерге айланды. Андан сырткары ушул балдар дүйнөсүн ушунчалык терең билгени дагы мени сыймыктандырат да. Мунун өзү бул кажыбаган кайраттуу эмгекчил адам экенин тастыктап турат да. Сулайман Рыспаевдин «Адам бери» деген китебине автордун жомоктору, уламыштары, жомок пьесасы, романтикалуу жомок аңгемелери жана жомок повести кирген. Китеп тестер жана жеткинчек балдар үчүн арналган. Китептин баш сөзүн жазган профессор Советбек Байгазиев автордун бир катар жомокторун атап, алар улуттук балдар адабиятынын классикалык чыгармалары болуп калаарын белгилеп, дүйнөлүк адабиятта жомокчу аталып, балдар адабиятынын төрүнөн орун алган жазуучулар Андерсен, Перро, Гофман, бир тууган Гримдер, Чуковский, Гауф, Носовторго салыштырып, Сулайман Рыспаевди ал түгүл улуттук балдар адабиятынын Андерсени деп атайт. Сулайман Рыспаев жомокчулугу менен эле кыргыз балдар адабиятынын белдүү калемкерлеринин бири катары адабияттан өзүн тапкан десек болот. Сулаймандын эмгеги бул Кыргызстанда эле эмес, мына чет мамлекеттерде дагы өтө чоң баланат да. Мына Өзбекстанда дагы ошол кыргыз тилин окутуу боюнча окуу куралдарын Сулаймандын эмгеги аркылуу жаратып, өзбек мектептеринде кыргыз тилин окутуу жакшы жолго коюлган. Ал эмес орус мектептеринде дагы ошол окуу куралдарын ошол жазып окутууга киргизип атканы бул чоң эмгекте. Жалпы эле кыргыз бул кишини азыркы мезгилде азыркы замандын Арабаевы деп коюшат. Себеби бул киши кийинки азыркы биздин замандагы Алиппи деген китептин автору катары азыркы жаш муундарды мектептеги окуучуларды тарбиялоодо аябай чоң эмгек сиңирген киши. Алиппи деген окуу китебин жазуу боюнча чоң эмгек кылды деп айткым келет. Анан окумуштуу катары филология доктору, профессор, канча илимдин кандидаттарын тарбиялап чыгарып атат, студенттерди даярдап атат. Андан тышкары бул кишинин баягы кыргыз тили же кыргыз тилин окутуудагы эле эмгегин эмес, бул кишинин музыка сабагын окутууда дагы өзүнүн кошкон салымы бар. 2018 жылы 5-6 класстын музыка окуу куралын биз мен менен Айнура Муратова мен коллегам экөөбүз жаздык жана ошол китеп басмаканадан чыгып азыр Кыргызстандын баардык мектептеринде окутулуп атат. Ошол китепте дагы бул кишинин балдарга арналары бар. Демек бул киши ошо жалпы мектептерде музыка сабагында дагы өзүнүн чыгармасы аркылуу биздин балдарды эстетикалык жактан тарбиялап өзүнүн салымын кошуп атат деп айтсак болот да. Ошо мугалимдерге кандай тематикадагы чыгармалар керек?
сабакты мындай жеткиликтүү кылып кандай уюштуруш керек? Балдардын түшүнүгүнө кандай ылайыктыш керек? Мына ушул методист катары ушуларга дагы көңүл бурат. Менин китептеримди чыгармаларым менен таанышып өсү рецензия жасап, адабий сын жасап, газета журналдарга жарыялап. Мен эле эмес, эми ушул балдар үчүн жазган акын жазуучулардын баарын эле. Коомдук ишмерлиги дагы бар. Бул кыргыз өкмөтүнүн балдар адабияты боюнча 2 жылда бир берилүүчү сыйлыгы бар. Мына ушул сыйлыкты берүүдө дагы Сулайман ушул дайым ушул комиссияны жетектеп, комиссия могу маданият министрлигинин алдында ошону жетектеп, конкурска түшкөн чыгармаларды окуп, таанышып, комиссиянын мүчөлөрүнө берип, ошону абдан ылгап, сындап туруп анан сыйлыкка көрсөтөт. Таанышып баштагандан баштап эле ушул бул кишинин баягы поэзиянын адам экени, билим берүүнүн адам экени, анан ушул музыканын адам экенин байкадым. Сулайман Рыспаевдин «Уча бер үмүтүмдүн каркырасы» деген эл таанымаларына Кубанч Ашыралиев оон жазып ырдап чыккан. Агайдын студенттик 3-чү курсунда жаралган бул чыгарма учурда бир канча ырчылардын репертуарынан орун алган. Анын ырларына оон чыгарган башка оончу композиторлор да бар. Агай өзү да жагымдуу оондорду элге тартуулап келет. Уча бер үмүтүмдүн каркырасы шоладай туңгуюктан жаркырачы. Уча бер калган жар канаттары келгенче өмүрлөрдүн аркы жагы. Алгачкы экөөбүздүн чыгармачылык байланышыбыз ошо мен оон жазам, бул киши анын текстин жазып ошондой менен баштаганбыз. Алгачкы оонубуз «Ай керимим, ай кызым» деген оон жазганбыз. Анткени мен ошол убакта 2 жаштагы ай керим деген кызым бар эле, ошол кызыма атасы катары бир жакшы оон жазайын деп жүрүп бир оон жазгам. Анан анын сөзүн өзүм жаза албай, бир аз жазып, анан эми акын болбогондон кийин жакшы болбогон үчүн бул кишиге кайрылдым. Кызыма арнаган оонумдун сөзүнө сөз жазып бериңиз десем, бул киши жазып келди. Бирок баары бир баягындай бир оонго аябай жакшы төп келген деңгээлде болбой калды да. Анан ошол ал оон ошол бойдон калып кетти. Анан ошол бир эки жылдан кийин анан Сулайман агай өзү кыздуу болду. Кызын Айгерим деген ат коюптур бул дагы. Анан ошол өзүнүн кызын атабынан кийин Айгерим деген ыр жазды. Ошондо жакшы чыкты. Ошондо жакшы чыгганан кийин экөөбүздүн чыгармабыз бир бүтүн чыгармага айланды. Ошентип алгачкы экөөбүздүн чыгармачылык жемишибиз ошол Айгерим, ай кызым деген кыздарыбызга арнаган оондон башталган. Андан кийин дагы экөөбүз достукту даңазалаган чыгарма жаздык. Досторума же болбосо жашоо мейрам деп аталып жүрөт. Анан достук дегенде бул өтө ыйык сезим экенин баарыбыз билебиз. Ошол достуктун да кадырын жаштарыбызга, өсүп келаткан муундарга жеткизели деп анан ошол оону жаздык. Ал оону аябай популярдуу болуп кетти. Ушул убакка чейин мына азыркы мезгилдеги жаш ырчылар дагы менден талашып ырдап келатышат. Өтүм кечте келгилечи кубанчым. Ошол 90-жылдарда, 2000-жылдарда эле кыргыз телевидениесинде бир Мырзайым деген телеконкурс болуп аткан. Анан ошол Мырзайым деген телеконкурсту уюштуруучулар менден суранып калышты, ушу биздин конкурсубуздун кимини боло турган бир оон жазып бересиңерби деп. Анан мен Сулайман агай экөөбүз лицейде жолугуп калып ошол ойду айттым. Мырзайым деген оон жазбайлыбы, кыргыздын бүт эң мыкты айымдарын даңазалаган апаларды, эжелерди, карындаштарды, ушул кыргыздын жашоосунда, турмушунда өзгөчө салым кошуп келаткан айымдарды даңктаган десем сонун болот.
Davay cazalı deyip duruyorlar bir malda. Cigit göğünün cibitken, cibek çaşın mırzayım deyken saptar bol oldu dedi. Oy sonum bol oldu deyip ben suyunup gittim. Oşu da ek savun aydı. Oşu muydan bu düğüne gittim, en düğüne gittim, düğüme gittim. Anan, ek üç günde en cumhurstan gayra yoluksak, ben sözü yazıp geldim deyip aslında taş tapoydu. Okusam hem sonun söz. Ben daha bayağı sözdün, vay vay sonun çıkkanı, ben eğer gitti daha gana, ek üç gün içinde ben de onu yazıp koydum. Oşu ana oşu oğuzda, oşu oğuzda ay vay, cakşı çıktı, hazır kıka çeyin, ırdap cürüyorum, cakşı kolda olur da alıp gülter. Sulayman Ağay, beni menen akın katarı, mamileleş bop cürüyle, bir gün aytıp aldı. E kadaralı, men ne gedir, oğun ceza başladım dedi. Oşu oğun doğrun kıngıldap mağı ırdap verdi, instrumentmen oynayıp notağa düşürdük. Yani alğaşkı oğun doğru münday bir jönök öyrek çıktı. Münday, jönök öyrek, eldik kayırıklarına ne gezdirgen. Anam bir günü bir sonun patriottuk mazmunda oğun yazdım da öyle geldi tolkundan alıptır. Uksan bir en sonunur da bar, patriottuk nuktağır. Sözü de özünü keken, sözü de sonun mekem bol bol sata cürtün özündeydi degen oğun yazdıdır. Al oğundu onun giyin notağa düşürdüm. Düşürsem anın bayağı kulminasyal çekitleri ulatko. Aları bayağı ayıva adam ırday albay turgan notalara getip kalıptır da aktavalara getip kalıptır. Anı özü görtü dedi, anan ben oşu olacaktarını özü görtüp anan bir jakşı oğun bolup çıktı. Anan hazırkı mezgilde oşu olu oğun ayıvay. Kırgızstan'da patriotlar en kaldıkların bir de vaytlı direk de. Anan ben anı ırdap çıktım. Bakıtı bir kekpe ırdatınız de vaytlı ben şuldurdu. Oşunda oşu olu cikit ırdat çıktı. Ayıvay ününü oturup dur. Irdın dağı bir özünki bir başkaça bir jakşı jaktar açılıp dur. Андан кийин деле Сулайман агай көптөгөн оондор жазып атат. Азыр элге жеткизип, кадимкидей оочулардын катарында өзүнүн ордун ээлеп калды да. Канында да оончулуктун бир баягы гени бар үчүн ушул оончулук жака ооп кеттиби. Андан тышкары ошого мен түрткү болуп калдым окшойт деп ойлойм. Акындык, окумуштуулук, балдар жазуусу деп коебуз. Ар тараптан кылган ишмердүүлүгүнө кошумча оончулугу дагы бул кишинин дагы бир жакшы бир касиетин, сапатын толуктап турат да. Сулайман бул көп кырдуу талант. Бир жагы окумуштуу, экинчи жагы акын, үчүнчү жагы ошол прозаик. Анан мен ойлойм, төртүнчү жагы дагы бар экен. Ал оончулук жагы, музыка жаратман жагы да. Бул эми бизде акындардын ичинен ошол оон жаратып келаткан бул Атам Таяк Парк менен Өктөм Калиева болсо, мына жакында мен ушул оончулук өнөрү, Сулаймандын да оончулук өнөрү бар экенин угуп алып, угуш бетер мындай сыймыктанып калдым да. Жакшы радиом бар, ошону жатып алып угам. Анан сөзсүз Сулайман Рыспаевдики, обону Сулайман Рыспаевдики деп жакшынакай ырчылар ырдашат. Бул жагынан да жакшы, эми бул Кыргызстан уломунда суу деп койсо болот да. Көп кырдуу талант. Сулайман Казабаевич өтө мыкты адам. Адамдын жан дүйнөсүн ача билгенди, кайгыланып атса, капаланып атса, анын көңүлүн жазып, көңүлүн көтөргөндү билет. Кубанып атса, ошол кубанычын ортоктош болуп, ошону бөлүшкөндү билет. 40 жылдан бери экөөбүз дайыма бири-бирибизди сыйлап, урматташып, бир-бирибизди баалашып келе жатабыз. Мындай менин жашоомдогу эң кымбат, эң жакын, эң ишенимдүү адамдардын бири да. Маданияттуу, мүнөсү жумшак, улуун урматтап, кичүүгө зат кылган ушундай адам. Бирөөгө бир Сулайман менен бир Сулайман катуу айтты, бирөөнү кагып койду деген учурду билбейм мен. Мисалы үчүн бизди Сулаймандан улуубуз. Бизди агай деп, аба деп дайыма сыйлап турат. Аябай адамгерчиликтүү чыны менен эле. Менин замандашым, калемдешим ушунча жылдан бери бирибизге бирибиз ушул чыгармачылык чөйрөдө өзүбүздүн ак сөзүбүздү айтып, дем берип, бирибизге бирибиз колдоо көрсөтүп келе жаткан инсандарбыз. Ошондой татыктуу калемгер жолдошторумдун бири Сулайман Рыспаев деп
эсептейм. Сулаймандын катарында жүргөнүмө мен өзүмдү мындай бактылуу сезем. Бар болсун Сулайман. Анын баягы багындыр элек бийиктиктери алдыда турат. Анан бул кишинин бир кумурскадай эмгекчилдиги мага жагат. Тынымсыз тынбай иштейт. Басып жүрөбү, отурабы, чай ичип атабы, дайыма оюнда чыгармачылык, саптан саптан сөз издейт, кайрыктардан обон издейт. Илимий иште дагы кандай бир деңгээлде өзүнүн ушу ойлору менен алпурушуп, дайыма ушу тынымсыз иштейт да. Эл өзүнүн тили менен, нукура тили менен, салт наркы менен жашашы керек экен да. Ар бир эл. Бирок мындай бүгүнкү күндөгүдөй интеграциялар күчтүү, миграциялар күчтүү заманда тил эл аралашканда тил кош аралашат экен да. Таза тил болбой калат экен. Ошол сыяктуу анан күчтүү элдердин тили басымдуулук кылат экен. Экономикасы күчтүү эл же болбосо эрки күчтүү эл гана өзүнүн тилин сактап калат экен. Мына саясат тарабынан күчтүү улуу өлкөлөр саясаттын аркасы менен тилин дүйнөгө таратты. Англичандар мисалы, Кытайдын элинин саны көп мисалы. Немис эли да өзүнүн баягы колониялык саясатынын негизинде немис тилин өнүктүргөн. СССР кезинде социалисттик система менен орус тилин дүйнөгө таратты. Ошол сыяктуу экен да. Кыргыз баягы маңро, меймандос, салкын кандуу эл экенбиз. Анан өзүбүздүн тилибизден мурда башкаларды көтөрүп, өзүбүздөн мурда башкаларды сыйлап ушинтип турабыз да, бирок ичибизде намысыбыз күчтүү элбиз да. Тилибизди, салтыбызды сактайлы деп азыр ушундай мушундай түйүлүп турган кезде эсептейм да, бизде өнүгүү сөзсүз болот. Кыргыз тилинин келечеги бар деген үмүттөсүз. Элдин келечеги болсо, тилдин келечеги сөзсүз түрдө болот. Тилди үйрөтүүнүн эми көп жагы бар. Ошолордун эң биринчиси эрк керек да. Адам кайда барып жашагысы келсе, кайсы жерге баргысы келсе, кандай жашагысы келсе, демек тил жашоонун каражаты, жашоонун куралы болуп калды. Адамдын ички талабы болбосо, мамлекет канчалык талап коюп аткан менен үйрөнбөйт экен. Мисалы, мамлекет тилдин мыйзамын жазып атабыз, программаларын жазып атабыз, миллиондогон акча короп атат. Кана адамдын ички талабы болбосо, турмуштук зарылчылык болбосо, биз канчалык намыстансак дагы чет тилдерди үйрөнүүгө аргасыз болуп атабыз. Бизде ошондой нерсе биздин тилибизге бөгөт болуп атат. Айрым аттуу, аштуу адамдарыбыздын, илимдүү, билимдүү адамдарыбыздын, аксакалдарыбыздын балдары, неберелери кыргыз тилинде сүйлөй беришпейт да, билбейт да. Андайга кандай карайсыз? Эми бул жөнүндө биздин аксакалдарыбыз арманда эле кетишти. Кейип кетишти. Мисалы Түгөлбай Садыкбеков аксакал менен мен канча жолугуп, канча үйүндө болуп, мектепке алып барып сабакка катыштырып ушинтип жүрдүк да. Ошондо балдарым дечү да, бул биздин күнөөбүз эмес, менин баламдын күнөөсү эмес, бул ошол кездеги саясаттын күнөөсү болуп калды балам. Ошонун эсебинен балдарыбыз эне тилин билбей калды дечү да. Мына менин балам, неберем менин китебимди окуй албайт деп айтчу да. Саясатка дагы карабаш керек эле. Себеби улут өзүнүн улуттук саясатын жүргүзүш керек да. Улуттук тил саясатын жүргүзүш керек. Бирок момундай бир нерсе бар экен. Мисалы, менин балам эне тилин билиш керек, менин балам чет тилди билиш керек, менин балам орус тилди билиш керек, кааласа түрк тилин, кааласа башка тилди. Ушундай шартта адамды тил бузбайт экен. Мен тилчи катары, окумуштуу катары кийин ушундай сездим. Адамды тил бузбайт экен, тилге болгон мамиле бузат экен адамды. Адам жумушуна барса, жумуштун тили башка болушу мүмкүн. Мектепке барса, баланын мектептеги тили башка болушу мүмкүн. Досторуна барса, башка болушу мүмкүн. Короого барса, башка болушу мүмкүн. Үйгө келсе, албетте башка болуш керек. Демек, үйдөгү ата-эненин тили, үйдүн тили, бул үйдүн ошо баланын өз эне тили, мисалы кыргыз баласынын кыргыз тили болуш керек. Үйгө келгенде, балам, үйрөнгөн тилиң бозогодо калсын. Үйгө киргенде эне тилде сүйлөшөбүз деген жок да. Үйгө келгенде дагы баягы орус тилде. Мына ушинтип балдарга тилге болгон мамиледен балабызды бузуп атабыз. Биз аралаш сүйлөп атып, балдардын түшүнүү кодторунун бардыгын адаштырып таштаган экенбиз да. Ошон үчүн тилге болгон мамиле бул бардыгын бузуп коет. Илимди да,
аңгемелерди, ырларды да кайсы убакта жазасыңар? Мен бардык учурда бардык эле менде жазыла берет. Кээде илимий ишимди жаза албай эле жүрө берем. Көп жаңы ойлор келбесе албетте илимий иш болбойт. Илимий иште дагы чыгармасы. Атайын отуруп жазбайсыз ба? Мен анча мен көп даярдык болот да. Мен башымда жүрө берет. Кээде ыржып жүрө берет, кээде оон жүрө берет, кээде илимий иштер жүрө берет, кээде жомок жүрө берет. Аны ошон бардыгы бир күнү бышып жетилет. Анан баягы Хемингуэйдин сөзү бар да. Сөз алмадай ушканда өзү эле топ этип кагазга чыпылат деп. Жоком келгенде. Ошол сыяктуу ыр формага салынып бышып калса, же аңгеме бир бышып калса, же жомок бышып калса, же болсо бир илимий макала өзү идеясы жетилип бышып калса, мен ошондо отурам. Мен кээде аңгеме жазып бүтүп, жомок жаза берем. Кээде жомок жазып бүтүп, макала жаза берем. Кээде оон башыма келсе, болгон нерсе баарыбир кагазга түшүп, бир формага салынат да. Мен убакытты аябагандай пайдаланым келет. Керек болсо демалышта мен уктап жатканды жактырбайм. Тескерисинче мен демалыш алтынчы күндөрү эрте турам. Демалыш күндөрү мен аябай көп иштейм. Сиз өзүңүз пайдаланган 21 эреже бар экен. Ошол тууралуу бир сиз кеп кылсаңыз. 21 эреже дегенде мен ал калем кармаган кол деген китебим турат ошондо. Мен ошол 21 эрежени өзүмчө бир мен өзүм кандай кишимин? Мен эл менен кандай мамиле кылышым керек? Элден мен эмнени күтүшүм керек? Жумушумда кандай болуш керек? Үй бүлөдө кандай болуш керек? Достор менен, туугандар менен кантип мен жашашым керек? Мен бул коомдо деги эле кандай бир өзүн бир көрсөтүп мындай кызмат кылышым керек дегенден улам менен жаза баштадым да. Жаза баштасам 21 болуп калыптыр. Анан кийин ошол нерселерди мен турмушумда көп колдонуп келесиз. Бир эрежем сыяктуу. Сулайман Рыспаев өзүнүн жазган чыгармаларынын келечегине камкордук менен мамиле кылган көркөмпоз. Ал аңгеме жумокторуна Куурчак театры үчүн сценарийлерди жазып, сахнага койдуруп, мультфильм тарттырып, окуяларга кыймылдуу өмүр берип келет. Кызы Айгерим да атасын чыгармаларын жандуу чагылдырсам деген тилегин орундатып келет. Элим айткан эзелге бир жомокто байланыштуз наристе балага ал наристеге келеринде дүйнөгө таш жарылып сүйүнөт дейт талада. Азыркы неберелер укмуш болуп калабы, тигинин үйүнүн лестницасы бар экен, экинчи кабатка чыгат экен, анан балкону бар экен деп атуунан ушу неберелер салдырбадыбы? Болбосо мен ушул материалдык деле тиги бул нерсеге көп көңүл сала бербейм. Бирок азыркы шартта балдар эл тигинтип атпайбы, эл мынтип атпайбы дешип кээде ойго салып коет да. Анан ошентип анан ушул үй салып чоңойтуп мына келинчегим Чынар экөөбүз ушу бала чакабызды чоңойтту ушул жерден. Үч уулду болуп Тилек, Кушубак, Темирлан деген кызыбыз, кичүүбүз Айгерим баардыгы үйлөнүп жайланып, кызым турмушка чыгып, бала чакалы болуп кубантып турушат. Келип турганда бизде базар болот, үй той болот. Келсе эле болду той, бапырап сапырап ушул аман эсен кыбырап, маанай ачык жүргөнүн көрүп эле мен өзүм эс ала берем. Анан эс алганда өзүм илхамдар келип анан иш жаза берем да. Неберелер болсо эрмек, алар менен көңүл ачыш керек, сүйлөш керек, ойнош керек, эркелетиш керек. Дарын берет, суу ичирет, чай дагы ичирет. Анан кийин ал болсо аягына туруп: эй, эмне эле улутасыңар, мен ооруган жокмун, күнгө эле күйүп кеттим дейт. Анан кийин ушунча ушунча биз болсо сен карап атабыз, ыраазы болбойсуң деп туруп жана кетип калса, анан кийин ал болсо жөтөлүп салат да, анан кийин кайта ошол эле башталат да. Азамат келинчегим Чынара
башталыш класстын мугалими. Ошол жерде 84-нчү класс мектепте сабак берет. Чынара деген байвичеси бар, абдан жакшы мектеп. Өмүр бою мына ошол башталгыч класс мугалими болуп келе жатат. Ага бүт дитин коюп, берилип, ошо балдарды сүйүп иштеген мугалимдер сейрек азыр эмес. Ар бир баланын тагдыры жөнүндө ойлонуп, түйшөлүп иштеген мугалимдер болот. Бул ошон үчүн биз айтабыз, предметтин мугалимдери бар, анан окуучунун мугалимдери бар деп. Мына Чынара ошол окуучунун мугалими. Педагогтордун үй бүлөсү булар. Педагогтор мына педагогикалык ишти эч нерсе менен, эч кандай башка баалуулуктар менен алмаштырбаган үй бүлө булар. Балдары мына ошо салтты алып жүргөн, ташып жүргөн, ошол менен жашап жүргөн балдар мына ошол бул жагынан бир өрнөк кыргыз үй бүлө. Сулайман окумуштуу, анан балдар жазуучу катары эл билсе, бирок Сулайман дагы билбей турган көп нерселер бар да, баягы көп кырдуу талант деп айтсам болот да. Билинбеген таланттары чебер комузчу, жакшы сүрөт тартат, баянды жакшы жетчи да. Себеби ошо баянды өзүнүн тайкеси Шакин Эсенкулов үйрөтүп кеткен экен. Жумуштан келгенден кийин деле тамагын ичкенден кийин сразу компьютерине отурат дагы кечке тынбайт. Үйдө Сулайман камкор ата, балдарына тарбияны жакшы берет, балдарына жумшак акыл насаатын айтып эле тарбия берет. Таарынышып неме болгону менен деле мындай бир катуу нерсе айтпайт да такыр. Эркектер бир сөгүнүп сагынат го, Сулайманда ушундай такыр жок да. Мен ушунусун абдан жакшы баалайм. Сулайманга чыгармачылык ийгиликтери, ден соолугу чың болсун. Биздин маңдайыбызда кадырлуу ата болуп, сыймыктуу ата болуп, ишинде ийгиликтерди жарыла берсин. Ата энесинен мурас болсо керек, өтө жөнөкөй, эң ишенимдүү инсан, доско дос, коллегага коллега, тууганга тууган катары дагы өзүнүн парызын, вазифасын абдан толук аткарып жүргөн адам бул. Ийгилик каалайм, жигердүү, кайраттуу, эмгек каалайм, өмүрү узун болсун. Мага кыргызда айткандай бергенинен берели көп. Анткени бул таланты дагы ышып жетилип турган учуру, калеминин такшалган учуру. Сулайман ушул темпинен жазбай дагы эмгектенип, анан дагы бир жаңы бир элдин колунан түшпөй турган бир жакшы чыгармаларды жаратат деген ойдомун да. Сулайман экебиз аксакалабызга Чынара жеңибиз Балпайгын байбиче болуп тең карып тең арышын каалайм. Жакшылыктар көп болсун, ийгиликтер көп болсун. Тынчылыкта, ден соолукта ушул биздин мамлекетибиз бир жакшы мамлекет болуп өнүгүп өрнөктүү бир жакшы аталарынын, энелеринин сөзүн угуп, алардын эмгегин көрүп чоңоюп, анан бир элге бир пайда келтирсе деген эле тилек ушул. Гүл нурунда белесте гүлдөр педагогика илимдеринин доктору, профессор, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, Россиянын гуманитардык, социалдык илимдер академиясынын академиги, Кыргыз билим берүү академиясынын мүчө корреспонденти, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн балдар адабияты боюнча сыйлыгынын ээси, республикалык Ишеналы Арабаев, Тоголок Молдо,
эл аралык Түгөлбай атты асайлыктарынын ээси, балдар жазуучусу, акын, оончу Сулайман Казыбаевич Рыспаев барандуу эмгектерди жаратуу менен эл агартуу тармагына тынымсыз салым кошуп келатат. Анын кылымдарды карытар эмгектери бизден кийинки муундарыбыз үчүн баа жеткис руханий жан дүйнө, келечегибизди даана көрсөтө алган шам чырак боло алат. Педагогика илимдеринин доктору, профессор, жазуучу Абдыкерим Муратов Сулайман Рыспаев жөнүндө айткандай, Сулайман Рыспаев үч багыттын алтаны. Биринчиси педагогика деп аталган өлкө келечеги үчүн эң зарыл болгон илим тармагынын алтаны. Экинчиси кыргыз тили, адабияты, алипе окуу китептерин, хрестоматияларды, окуу колдонмолорун жазуунун алтаны. Үчүнчүсү бүгүнкү кыргыз балдар адабиятынын алтаны. Алтан алдыга жүрсө, эл ошого карап түзөлөт, алдыга жүрөт. Андыктан алтаныбыздын туусу желбиреп, алдыга жүрө берсин.